Банк кызматкери жеке маалыматтарыңызды жоопкерчилик менен сактоону эскертет. Эч кандай шартта эч кимге картаңыздын маалыматын ачык айтып же жазып жөнөтпөңүз. Акыркы учурларда шылуундар көбөйүп, төлөм карталардан акча чыгарып алгандар орун алууда. Ай сайын ондогон кардарлар мына ушундай көйгөй менен кайрылышат. Анан кийин азыр көбүнчө эле элдер кардарлар интернетке, оюн зоокторго, ошо интернетте соц тармактарына картасын улап, ошол жерден алдамчылыкка дуушар болуп калып атат. Ошондо деле биз аркасында, картанын аркасында CVI-код деген бар. Ошону жазбасын, ошол анкетаны ошого толтурбасын суранып кетет элек. Мындай жарандарга, если шотунда акчасы жоголуп же азайып кеткен учурда биринчи деле бизде 24 саат бою колл-центрибиз бар. Горячая линия. Бесплатный. Ошол жака чалып туруп, картасын блокко койдуруп, эртеси биздин офиске келсе, биз тактап беребиз. Ош шаарынын 20 жаштагы тургуну Тимур Хамидов Телеграмдан уюлдук телефон алууну көздөп, Ош телефон каналына катталат. Ал жайдан iPhone 12-нин баасын сүйлөшүп алгач 2000 сом котор деген талабын аткарган. Тилекке каршы акчаны алар зама сатармандар изин жашырып кетишкен. Биздин сурамжылообузда каарманыбыздан башкалар да бул сыяктуу жолдор менен алданышканын айтып беришти. Ну, например, этот 12 Pro ушунча акча салсаң, кийин эртең сага неме кылып доставка кылып берем деген эле. Анан кийин салдым акчаны. Эртеси күнү сразу же заблокированный болдум. Ошондон кийин мошенничествого неме болуп калдым. Швейцарияга, по-моему, через интернет аркылуу сүйлөшкөн окшойт го. Анан, по-моему, ал мошенниктер го чагында. Кайра кече уча албай, визасы бүтө албай кайра келди. Эми ошо алдангандарды айтам да, мен деле мисалы мына жакында эле заказ берген аттым эле азыр Бишкекке да бир эмеге. Мен Бишкектен анча заказ кылып алдыртам. Келет, бирок Кудай сактасын алдан элекмин. Эми өздөрү сураштырыш керек да андай нерсеничи, баардыгын сураштырып, тактап, жеңил акчага кызыкпаш керек. Мен главный ушуну айтмакмын. Көп эле болуп атат, азыр деле бизге кайталанат, например, код жөнөтүп коюңузчу дегенде эле сразу билинет, ким кайсы жол менен эмнеге неметип атканынчы. Ушундай көп эле туш болдук. Например, башка бирөөнүн атынан таныш катары жазышат. WhatsApp'тагы сүрөттөрүн алмаштырып, ошо таныштын сүрөтүн. Мага срочно акча керек болуп калды, мынча которуп туруңузчу, андай мындай депчи. Анан эми ал адам менен кантип сүйлөшкөнүбүздү биз өзүбүз билебиз да, анан башкача жазышат да, башкача уже адам өзү жазбай атканы билинет да. Жаңы технологиялардын пайда болушу менен кылмыштуулук дагы жаңы багытка өзгөрүлүүдө. Буюмдарын сатууга аракет жасап, жарыя берген жарандарыбызды алдап, банктык карточкасындагы акчаларын алып койгон фактылар менен Ош шаардык ички иштер башкармалыгына да арыздаттануулар көбөйгөн. Алар кеминде 30 миңден жогору акчаларын алдырышкандар. Мындан улам укук коргоо органдары жарандарды сак болууга чакырып, кылмыштуулук менен күрөшүүнү күчөтүп жатышканын белгилешти. А телефонда кандай? Телефондо азыр Мегаком, Билайн, Ошка компанияларында услугалар бар. Бир звонокко 150 сом төлөсө, сизге мен чалсам, башка номери болот да. Сиз мени тааныйсыз. Менин номерим сизде жазылуу, бирок ошол эле учурда услугасы бар. Другой номер деген. Или обменять номер деген, или поменять номер дегенди терип туруп эле бир звонокко башка номерден чалынат. Ага 150 сом төлөнөт, услуга алып калат компания автоматически. Болду, ага башка номерден барат. Кайра эле ошого чалса, болду, андай номер жок. Не существует. Болду. Элдердин көпчүлүгү ушул алаф аркылуу алданат да. Картадан картага которуп. Мен айта турган эң негизги нерсе, кимдир бирөө если бир нерсе сатып алам, же сатам деп лалафого, же интернетке, башка сайттарга, телеграм аркылуу бир нерсени объявленияга же жарнама кылып туруп, өзүнүн буюмун, же телефонун, же машинесин сатам деген болсо, эч качан картасын жөнөтпөсүн. Эч качан. Себеби бул карта аркылуу азыркы айтып кеткен көп жарандар жабыркап калат да. Ушундай эле алдамчылык фактылары банкоматтардын жанында болушу мүмкүн. Кимдир бирөөлөр сизге акча которуп турсунчу, кийинчерээк ошол акчадан сиз мага которуп бересиз. Менин карточкам бул банктан алууга мүмкүнчүлүк түзүлбөй жатат деп, ошол жаранга акча котортуп туруп, кайра акчаны алып жатканда кошумча акчаларды алып алган учурлар болуп жатат. Ошондуктан бейтааныш адамдарга терминалдардын жанында туруп, банктык кассалардын жанында туруп эч кандай акча жүгүртүү операциясына катышпаңыздар демекчибиз. Аларман катары дагы, сатарман катары дагы сиз берген жарыядан улам алар алдамчылык иштерге барып туруп, биздин жарандарыбызды алдап коюп жатышат.
Ош облусунда 2022 жылы маалымат технологиялары колдонулган алдамчылык фактылары боюнча 14 кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлгөн. Анын ичинен 5 кылмыш иши соттук кароого жиберилген. Келтирилген зыян 845.365 миң сомду түзөт. Ал эми 2023 жыл январь айында 5 кылмыш иши козголгон. Ушул терминал аркылуу, банктар аркылуу жана чалуулар аркылуу алданышат, алданганга кабылышат жарандар. Көбүнчөсү ушул телефон аркылуу аял заттарына, апаларга көп чалуулар болот. Анткени мына кырсыкка кабыл алдым, ушунча акчаны срочно которуш керек деген маанидеги телефон чалуулар болот. Бунун негизинде апалар баягы көбүнчө шашып коркуп кеткен учурда банк аркылуу, терминал аркылуу көп ошо акчаларын которуп беришкен болот. Асия Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош.